Замирова, биринчиден убакыт бөлүп кабыл алганыңызга ыраазычылык билдирели. Мына азыр коомдо абдан кызуу талкууланган маселелердин бири ат башыга курулат деп жаткан логистикалык борбордун айланасында жүрүп жатат. Бул иш азыр кайсы стадиясында турат, эмне болуп жатат, келечеги эмне болот? Ушул актала айылдык кеңешин токтоом менен ошол жерде 200 гектар жерди индустриалдык соода логистикалык борбор куруу үчүн демилгеленип айылдык кеңештен. Райондук кеңеште ал нерсе райондо кабыл алынып, Нарын облусунун ыйгарымдуу өкүлчүлүгү атайын өкмөткө кайрылып, 2017 жылы өкмөттүн 771 токтому 200 гектар жерди бөлүп берүү боюнча токтом чыккан. Бир топ түшүнбөстүктөр пайда болуп атат да. Бул соода индустриалдык ошол логистикалык борбор курула турган болсо, биздин жерди Кытай алып коет. Биздин ошол жерге бүт Кытайлар келип иштейт деген туура эмес түшүнүктөр пайда болот. Бул маалыматтын жетпей жаткандыгынанбы же чындап эле келишимдердин жалгыз кармалып турганынан улам ушундай болуп турбу? Бул маалыматтын жетпей аткандыгынан деп ойлойм. Себеби буга чейин бир топ кайрылуулар болгон өкмөткө дагы. Соода логистикалык борбор качан курулат? Биздин элден качан жумуш менен камсыз болот? Нарынга качан көңүл буласыңар? Дотациядан нарын качан чыгат? Өкмөт иштеп атасыңар деген бир топ баягы сын пикирлерди буга чейин угутабыз да. Бизден Кыргыз Республикасында строймонтаж жоопкерчилиги чектелген коому менен ошол Кытайдын One Lead One Trade Limited компаниясы менен ошол келишим түзүлөт. Бул келишим ошол Нарында, Атбаш районунда соода индустриалдык логистикалык борборун куруу боюнча. Кечиресиз, дагы бир маселе. Логистикалык борбор курулса, бул жерде бир нерсе өндүрүлөбү же алып сатуу менен алектенип кала албыз деген дагы суроону көтөрүп жатышат. Эки компаниянын ортосунда келишим түзүлдү. Ал жерде ошол эки компаниянын ортосунда түзүлгөн келишимдердин негизинде 280 миллион доллардын тегерегинде индустриалдык соода логистикалык борборун кура турган келишимге кол коюлду. 200 гектар жер бул нарын эркин сезге бөлүнүп берилген. Нарын сез менен атайын эки компания бирге туруп бир ОСО жоопкерчилиги чектелген коом ачат. Атбашы атындагы Кыргыз Кытай соода уюму болот. Ушул уюм менен нарын сездин ортосунда келишим түзүлүп, натыйжада нарын сез ушул келишимдин негизинде арендага ошол жерди берет. Андан сырткары биз өкмөт бул нерсеге өтө бүгүнкү күндө көзөмөлгө алып атабыз. Бул процесс качан башталат, качан курулуп бүтөт, кандай иш кандар ачат, канча инвестиция болот деген бардык маселе биздин контролубузда. Канча Кытай басып кетет деген сөз бул жалган. Өзүңөр билесиңер, миграция боюнча Кыргыз Республикасында өзүнүн мыйзамы бар. Өткөн жылдын маалыматы менен бизге 8990 тыштан ошол иштей турган адамдар квота бөлүнүптүр. Бул квоталар бир эле жылга берилет. Экинчи жылы биз буну узартабызбы, узартпайбызбы, биз мамлекет, өкмөт, биз өзүбүз билебиз аны. Экинчи, ошол эле мыйзамдын негизинде кандайдыр бир жерде биргелешкен ишканалар ачыла турган болсо, 100 жумуш орну түзүлө турган болсо, анын 20%дан ашпаган пайызы гана тышкы мамлекеттин жараны болуш керек. Бул мыйзам ар дайым биздин көзөмөлүбүздө. Айрым туура эмес маалыматтар, масалык маалыматтар каражаттар чыккандан кийин инвестордун өзү менен дагы байланышканга туура келди. Өкмөт бул ишке аралашпаш керек өзү. Ошол Кыргыз Кытай Атбашы соода ишканасына биз чыгып, бизде ушундай элдин арасында ушундай дүрбөлөң болуп атат. Кандай? Алар айтып атат, биз даже 10%га чейин болсо дагы биз өзүбүздүн Кытайдын жарандары келбейт. Бул жерде окута турган гана персоналдар келет, үйрөтө турган гана персоналдар келет. Калган жумушчулар бардыгы Нарында, биринчиден Атбаш районунан, андан сырткары Нарын облусунан. Эгерде ошол жерде жумуш орунду жетишпей аткан болсо, башка областтарына тартылат деген сөздөр бар. Кетиресиз, суроодон бир аз алыстап атабыз. Эмне өндүрөт ал жерде? Мисалы, мына мен айтып кетейин, мына мен силерге сөзүм курук болбош үчүн мына ошол логистикалык борбордун түзүлүшүн айтып атам. Ошол жерде биздин таможня дагы болот. Соода жүргүзүүчү зона болот, логистикалык зона болот,
өзүнүн ошол котельнийлери болот, суу резервуарлары болот, спорттук комплекстер болот, өзүнүн парк болот, жатаканалар ошол жерде иштегендер үчүн, местный население үчүн мектептери болот, медициналык корпустары болот, жана башка окшогон өзүнчө бир чоң шаарча болот. Мисалы, биринчи азыр сүйлөшүүлөрдү булар жүргүзүп атат Huawei компаниясы менен биздин элементарный ошол смартфондордун экранын, айнегин чыгара турган ошол ишкананын азыр өндүрүш болот деп атат. Экинчиси, бул Макарон иштеп чыгуу ишканасы ал жерде болот деп атат. Үчүнчүсү, мына эң актуалдуу болуп атат азыр электрондук автомобилдерди. Ошол жерде топ-топ чыгара турган ишканаларды ачабыз деп туруп, азыр дүйнөлүк бренддеги ушундай марка менен иштеп аткан ишканалар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атышат. Эми мен бир нерсени тактап айтып коеюн. Бул Лю Ин деген мырза, бул Кытай жаран экен өзү. Бирок ушул Кытайдагы чоң корпорациясынын жетекчиси. Бул киши мына биздин Казакстандагы Харгостуда курган кишилердин бирөө. Андан сырткары булар ушул өзүнүн логистикалык борборлорду анализ кылып Казакстанга, ошондой эле Белоруссиядагы Великий Камень деген аябай чоң логистикалык, соода логистикалык борбор бар, ошол жерге, Орусияга, Өзбекстанга бүт барып көрүп келишти. Максат эмне? Максат биздин ат башыда түшө турган идеалка, бул бүгүнкүнүн талабына жооп бере турган, бүгүнкүндө курулуп аткан ошол Белоруссиядан дагы, Казакстандан дагы, Россиядан, Өзбекстандан дагы турган логистикалык борбордон өзгөчөлөнгөн, жаңы типтеги, жаңы масштабтагы жооп бере турган ошол индустриялык соода логистикалык борборуна айлантуу болуп эсептелет. Смартфондун айнектерин айтып атасыз, ошол эле керек болсо электромобиль жөнүндө. Булардын ишке ашуу мүмкүнчүлүгү канчалык? Канчалык реалдуу? Же сөз бойдон калып калабы? Жок. Бул компания өтө орусча айтканда серьёзный компания. Биринчиден булар өзүнүн имиджине баягында көлөкө түшүргөндү жаман көрөт экен. Биздин социалдык тармактарда массалык каражаттарына болуп аткан нерселерден дагы кабардар. Бизге тынсызданып кайрылып атат. Мисалы үчүн ушундай болуп атат. Биз канчалык биз инвестицияны ал жерге жасайлыбы, жасабайлыбы деген дагы талаптарды коюп атат. Мына Казакстанга кетебиз, Кыргызстанга болбойт экен. Булардын законодательство, мыйзам чыгаруу органдары өтө кыйын экен, болбойт экен деген жеринен биз кайрадан алып калдык сүйлөшүү жолу менен. Бул жерде эгерде ушул ИТЛ-га курулуп кала турган болсо, 15 миңге жакын биздин граждандар жумуш менен камсыз болот. Өзүнүн үй бүлөсүн багам деп Россияда жүргөндөр, Казакстанда башка элде жүргөндөр, ушул жерде үй бүлөсүнүн астында, бала чакасынын астында ушул жерде ошол жакта тапкан акча каражатын бул жерге тапканга аябай жакшы ыңгайлуу. Мүмкүнчүлүк түзүлөт болсо. Торгуттагы таможняны көргөн арганда мен атайын токтоп көрдүм да. Бул ошол тоонун боруна жайланышкан, ал жерде суусу жок, свети жок, водопроводу жок, канализасы жок жөн эле жайыт жер. Эми ошол жерге бир чоң шаарча, өнөр жай, соода логистикалык борборун куруп койсок кимге жаман? Талкуулап жаткандар абдан бери чоң сынды айтып атат да, келишим абдан купуя, кандай экенин так көрө албай атабыз, жарыялап бизге көрсөтүшкөн жок деп жатат. Келишим ачыкка чыгабы же ал кандайдыр бир шарттар менен жабык турушу керекпи? Нарын сизге эртең айтайлы, силерге массалык маалымат каражаттарына маалымат берсин. Ачык эле расмий сайтына жарыялап койсо, э маселе расмий сайтка жарыялап койсун, болбосо өзүнүн сайтына. Бул жерде бир купуя сыр болбош керек. Биз ачык айкын мамлекетпиз, ар бир кадамыбыз, ар бир жасаган ишибиз ачык айкын болуш керек. Ошондой эле келишимдерде мен өзүм дагы бир сыра көрдүм, карап чыктым, эч кандай бул купуялуулук, карапайым калкка жашыруун эч нерсе жок. Колтоно турган эч нерсе жок. Мен муну ачык айтып коеюн. Изарага берген жердин жалпы аянты, анан мөөнөтү кандай? Так. Жалпы аянты 200 гектар жерди деп ушул 2017 жылы токтом чыккан. Ал жерден азыр 176 гектар жери ошол ИТЛКга берилет. 24 гектар жерин ошол жерде таможня инфраструктура курулат деп атабыз. Кытайга кирип аткан и Кытайдан чыгып аткан товарлардын бардыгын учетко ала алабыз. Мына коррупция жайылып кетти, Кытайдан келген товардын эсеби жок, Кытайга чыгып аткан товардын эсеби жок деген бүт ушундай сын пикирлерге өзүнүн бөгөтүн кое турган
нәрсе болып жатады да. Бұл жерде ветеринарлық қызметтер жайланышады. Бұл жерде ошол фитосанитарлық қызметтің өкілдері, налоговый службаның, салық қызметтің өкілдері бүт бардығы ошол жерде жайланышады. Бірақ сонымен қатар да Торғарда шекара қызметі қала береді, туралы? Е, қала береді. Шекара қызметі өзінің шекарадағы қызметін толық түрде атқарады, одан кейін де атқарады. Абдан пайдалы, келешекте Харгоско атандас болып отырған борбор деп сипаттап жатады. Бұл қаншалық ықтимал? Біздің прогноз бойынша бұл Харгостон жақсы нәтиже бере тұрған сауда логистикалық борборына айланады. Себебі Харгосты құрып, Харгостың өзінің бүгінгі мақсатына жетпей қалғандығын біліп тұрып, Харгосты құрған кісілердің бір өзі келіп, біздің ат басында ұшып сауда логистикалық борборын құрып атады. Аннан да соң ұлам, мен көрсетіп қойған шындығы логистикалық борбор қандай бола тұрған бір басқа мемлекеттерге көрсетемін деген пікірде ұшып нәрсені жасап атады да. Сіздер ұшындай мағлұматты берген екен, сіз өзіңіз қаншалық ішенесіз ал кісінің ұшу сөзіне? Мен толық түрде ішенемін. Себебі ал кішінің Люин Мырзаның интернет сайттардандағы аның жасаған іштері бойынша бүгінгі күнде аны ошол Қытай мемлекетінің жетекшілігі өзі дағы қолдағандығын мен алдым да, мысалы үшін ресми мағлұматтардан алдым. Ана ал кішімнен баяғы Қырғызстан іштегенге болбай еткен ұшы біз Қазақстанды іште өрейлі деген жерден біз тоқтатып қалып мен қабыл алдым ал кішіні. Қабыл алып сөйлеушілер жүргізілді, емне болды, емне тарын отасыңар, емне кете өзді отасыңар, бұл жерде де іштегілі деп. Мысалы бұл жерде де баяғындай көп бұтасуларға біз тұш болып отырмыз дейді. Әлбетте сауда логистикалық борбордың түсіне бүгінгі күнде бұтасқан адамдар жоқ емес. Егер де біз сауда логистикалық борбордын құрып отырған болсақ, бүгінгі күнде көмірсу экономиканы сол жерден шығарамыз, Қырғыз-Қытай саудасында. Кетер сөзіңізге қаралды, мен айтып алдым, сол логистика борборын құруда олар бір топ қиыншылықтарға тұш болып тұр, өзім қабыл алдым деп. Дал ұшыл сияқты өле қиыншылықтар басқа бір компанияларға, басқа бір іскерлерге түсіп жатқан хабарыңыз болса керек? Мысалы қайсы компанияға? Мысалы бір еле бұларға болған жоқ та, басқа іскерлерді айтып отпайбы, бұтты осылар көп, бюрократия күшті деп, мақұлсыз ба? Мен бұл нәрсеге мақұлмын. Ошондуктан да премьер-министрибиздин бизге койгон талабы бар. Биздин өкмөт ачык, карапайым элдин, ушул биздин ишкерлердин укугун коргой турган, алардын сөзүн уга турган, алардын проблемасын чече турган өкмөт болобу деген талабы бар да. Ошонун аркасында биз ушул жумуштарды аткарып атабыз. Ошонун аркасында бүгүнкү күндө жеке бизнесте бир топ ишке алдыга жылуулар, иштери бир топ алдыга жылды десем мен жаңылышпайм. Кетер зайыр маселеге тоқталып жатса, жергіліктілер өзгеше. Бұл тағырақ айтқанда экология мәселесі. Бұл заманбап логистикалық борбор болады деп алдық. Сол заманбап логистикалық борбордың жылыту системасы, борборлаштырылған канализациясы қандай болады деп жатады да? Анан таштанды қайда кетеді? Емне болады деп? Бұл жерде айттым, электр энергиясы жоқ. Таза су жоқ. Канализация жоқ. Жаңа басқа проблемалар бар да. Башка мамлекеттерге инвестор келе турган болсо, башка мамлекет ошо инвесторго жолун куруп берет. Канализациясын алып барып берет, электр энергиясын алып барып берет, жылуун алып барып берет. Ошондо инвестор келет. 176 гектар жердин ичинде ушулардын бардыгы каралган. Мына элементарный нерсе, мына водный резервуар деп турган. Котельниялары кандай болот? Эмне менен жылыйт болот экен? Көмүргө. Котельниялар булар биз биринчи талап койдук. Биринчиден күндүн энергиясын пайдаланганга заманбап. Бул киши да өзүнүн ошондой жашыл технология. Жашыл технологияга бүгүнкү күндө талабын ылайыкташтырган. Кытайда бүгүнкү күндө күндүн энергиясынан алып жылытуу аябай жакшы өнүккөн. Ошолорду бул жерде жылытуу системасын, жарыктандыруу системасын ошолордон кылайлы деген өзүнүн сунуштары бар. Бул өздөрүн заранее планировать этилген нерселер экен. Ошондуктан ушул сунуштарды бизге айткан. Канализация десе, біз Советтер Союзында канализацияны еске аламыз да. Бүгінгіндегі современный канализациялар бұл өте таза, жана өте, мысалы үшін, отходты шығарбайды, өзінің отходтың қайрадан іштеріле тұрған канализационный системалар бар да. Мына Сингапурды ала тұрған болсақ, Сингапур мемлекетінде таза су өте татал. Таза су бұлағы жоқ Сингапурда. Бұлар бир иштеткен сууну кайра-кайра иштетип, жаңы технологиянын эң таза сууну кайра пайдаланышат. Ошол технологияларды булар ушул жерде колдонобуз деген өздөрүнүн сунуштары бар. Логистикалык борборду курат деп жаткан компаниябы, фирмабы сиз менен жеке байланышы барбы деген суроолорду берип жатышат да. Болгонбу байланышыңыз болсо качантан бери? Эми мен ошону кече өзүм дагы окуп алып, аябай таң калдым да. Сиз Ошто иштеп жүргөндө деп айтыптыр, бирөө жазыптыр.
Сиз ушул компанияга жарык, оштун жарыктандыруусун утуп бересиз, анда мындай. Мен таза ачык иштегеним үчүн ушундай деңгээлге келип отурам. Мен ачык айтып коем. Мен бүгүнкү күнгө чейин бир компаниянын лоббист эткен адам эмесмин. Мен өзүм баламы, өзүмүн кызымы арам тамак менен баккым келбейт. Өзүмүн зарплатам, айлыгым жетиштүү. 40 миңден ашык мүмкүндө айлык алам. Өзүмө жетет. Менин мамлекет кызматтык автоунаа менен камсыз кылып атат. Бензинимди куюп берип атат. Айлыгымды берип атат. Ысык моундай кабинетти берип атат. Мен мамлекет үчүн иштебей эмне кылышым керек? Мага кереги жок, мен андай нерседен алысмын жана андай нерсени каалабайм. Тактоо иретинде сиз Ошто вице-мэрлик кызматты аркалап турган учурда чындап эле ушул компания ошол жакка жарыктандыруу иштерин аралашканбы же экөө такыр башка компаниябы? Мен ошону билбейт экенмин. Мен мына ачык айтайын. Ал компания тууралуу дагы мен мына быйыл ушул One Limited Trade компаниясы экен. Бул компания менен быйыл таанышып атам. Ачык айтып коеюн, масал маалымат каражаттарына дагы айтып коеюн. Логистика борбору качан курулушу башталат? Качан ишке кирет? Логистикалык борборунун курулушу боюнча биз өкмөт айтып кеттим сөзүн башында. Тыкыр көзөмөлгө алып атабыз. Ай сайын булардын ишин биз контролдоп турабыз. Биринчи февралда эмне иштер болуш керек? Апрелде эмне иштер болуш керек? Майда эмне иштер болуш керек? Бүт бардыгын биз биргеликте иш чара түзүп, айларын, күндөрүн коюп койгонбуз. Ошонун аркасынан биз контрол кылып атабыз. Мына азыр мына 100 жакын биздин кыргыздын жарандары, ошол өзүбүздүн жарандар ошол жерде иштеп атат. Мына алгачкы биздин ошол жердеги корпустар, биринчи ошол центральный корпус деп коет, ошол корпустарды мына июль айында бүтүрөм деп атат. Бул кандай корпустар? Биринчиден инвестор ал жерге баягындай темир каркастардан жылуу жана жарык, шамалга, суукка туруштук бере турган ошондой жаңы технология менен имараттарды курам деген өзүнүн максаттары бар да. Ошон үчүн биз ушул соода индустриялык логистикалык борборду тезирээк, сапаттуураак и заманбап бүтүрүп беришин талап кылабыз.